Болбойт да мындай, жигит. Ага фото отчет жибересиң, хорошо. Түшүндүңбү? Бул балдар биздин келечек. Мен баарын айтып атам. Мектеп, садиктен бизнес кылган уят. Хорошо. Бул соопчулук. Кудай эле карап турат. Коркпачы бир аз, уруп согуп эле кете бербей. Эконом кылып, бүт баарынан экономдоп атасың. Кайра могу проект менен карап чыксаң, конструкциясын кайра карасын, анан мага маалымат бересиңер. Айтпай келдик, мына ушундай болду да. Түшүндүңбү? Асан, полный текшерилди азыр. Буларга баары бир да кете берет. Бүт эле жаны мына сынып атат. Мына үгөлөнүп атат энди. Бул болбойт да мындай. Түшүндүңбү? Карагын булар могулардын баарын. Мына карачы, могу эмне деген ушунду? Директору өзү Мына карачы. ушу курулушта кеткен кемчиликтерди аныктап атат. Мен канча кошуп атат? Абдысаев Талгат, мектеп директору болом. Кайсы мектептин? Абдысаев атындагы директор, как раз бул имарат. Так, кандай болуп калды? Москвадагы журтташтарга жарыя! Алыстагы мекендештер, сиздер үчүн Айден клиникасы каалгасын ачты. Дареги: Текстильщик метросу, Люблинская көчөсү 17, үчүнчү корпус. Медициналык борбордо стоматология күнү түнү иштейт. Ал эми терапия, гинекология, урология бөлүмдөрү, балдарды сүннөткө отургузуу, анализ тапшыруу, УЗИ саат 9дан 21:00гө чейин жума бою дем алышсыз кызмат көрсөтөт. Айден заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлерди гана ишке алган. Улукбектин катталуучуларына атайын акция: клиниканын стоматологиясында рентген жана консультация акысыз, ишемби жана жекшемби күндөрү тиш жулуу бекер. Так, строительство быйыл 31 декабрга чейин тапшырабыз, планды платнойду. Финансирование башталды, болуп атат, иштеп атат. Сметасы канча? Сметасы Проект кара? 64. Бүт көрүнүп турат. Же биринчи жолу келип атасың? Жок. Кана журналдан? Кана? Кана журналдарың, э? Кана? Айтпай. Кыскадан көрүп туруп куйсаңар, анан неме чыкпайт, ракушкалар вибрация берип туруп. А силер, конечно, полный койсоңор, фракция болуп, акцент болуп атпайбы жака. Астына таштар чүйүп, тиги щебенкалар, үстүнө болсо сую калып калып атат. Давайте переделать тетиги. Ошондой жасайсың. Мону демонтаж кылганда жарым жарымынан куясың. Бөлүп бөлүп. Бөлүп бөлүп. Ошондо фракция болбойт. Түшүнүп атасыңбы? Вибрацияны берип, нормально деп атат. Ооба, вибрация Мен берип атабыз лично өзүм жарылгыч. келип текшерип кетем бирси күнү. Сен конструкция жанагын айтчы, канча дейсиң? Арматураларды айтчы. Мына карачы. Цельный опалубка койсоң, анан тияктан неметкенде Мына могу жөн эле мына таш кетип атат. Вибрация көрүп атасың. Жакшы кармабайт да, жигит. Кармабайт да, эртең мынтип койсочу, кандай болот? Түшүндүңбү? Турциядан кийин мына жарымынан эмне болуп атат? Баарын карап атабыз сапатын. Хорошо. Мен лично өзүм келем бирси күнү. Хорошо. Айтсын тиги балдарга да. Бияка бирөөнү койгун, техноту. Күнү түнү отурсун. Азыр ГСНДде.